Korkunç, tozokka düşüp kalmayın. Biröөнүн akıсын jep koyup, biröөнүн көңүлүн boğutup koyup. Akı degende söz söylüp, akça dep düşünüp kalıp gelmiş. Gıyman da akısı var, gıyman. Misalına koşnalar 5 man namaz okup жүргөндөр bolsa, ошолорго biz gıyman жөнүндө түшүндүрүп аларды. Мечитке дават кылганга ар бирибиз милдеттүүбүз да. Ошолордун да gıyman акысы бар, бизден ала турган. Мына жерде ким келбей элек мечитке? Ар биринин бизден ала турган акысы бар. Gıyman akısı, gıyman. Namaz akısı var. Namazı biz үйрөтүшүбүз керек экен ошого. Мен намаз окуу милдетимен үстөн барсаң мындай үйрөнүп аласың дебеш керек экен. Дароо көңүл буруш керек экен. Кел эми колумдан келишинче үйрөтөйүн. Калганын молла келен барып тактап аласың деп эмне кылышыбыз керек экен? Колубуздан келишинче жакшыраак үйрөтүшүбүз керек экен. Өзгөчө daarатты туура алганды, ысынжаны туура алганды, туалетке бар, ажат daarатканага барган сайын эле арка жакты жүйүп бербеш керек. Ошону жакшыраак үйрөтүш керек. Жаңыдан намаз баштаганда кээби бар экен, улуу сөздө уят жок дейт. Жууп туруп, сөймөйүн жарымына чейин салып жүрсүң дегендер болуп турат. Болбойт да андай. Кемир ой болот анан. Эми керней беле, ошону тазалай бериш. Жөнүмө жууп коюш керек болду. Бош отуруш керек. Жашнакай жууп коюш керек. Анан курактап коюш керек. Урас айтпадың мı aynan балам дегенде ұқтық біз. Бар, білмей үшін жүріп біз деп. Ошон үчүн daarатты чатка үйрөтүңүздөр. Агалар, улуу сөздө уят жок дейт. Жакшыраак үйрөтүш керек. Жуу бербейсиң, уста кесер деп коет кыргыздар. Улуу сөздө уят жок дейт. Уста кесер дейт. Анан тигинде анан мындай деп атын айтып жүрөт кимге? Жок. Уста кесер дейт кыргыздар. Уста кесерди акыры эмне кылып коюш керек? Курактап кой, эгер жайып кетсе ошол жерде гана жууп кой. Болду, наржаны жөн кой деш керек. Ana jaylı bunu olsa meyli, жылуу суу менен жуусун, ар жакты да. Ana кургактап койду. Жыл неме, кыбы чүпүрөп менен. Бүт таза үйрөтүп коюш керек. Ошондо анан daarатты жеңил үйрөтүп алгандай намаз өзүнөн өзү башталат. Ал эми daarатты оор түшүнүп ала турган болсо бүттү. Намазды жөн эле коюш дейт.